130 квадрат метрден болгон ушул үйдүн электромонтажын жасап өттүк. Аке, примерно сизде ушундай болгон үйүңүз бар, бирок канча расход кетерин, устаакы канча болорун билбей жатасызбы? Келиң, эсептеп өтөбүз. Так, расходторго келсек, кабель ВВГ 3гэ 2,5 300 метр, кабель ВВГ 3гэ 1,5 100 метр, гофрабыз 60 метр, хомут 10 пачка, кабель ВВГ 3гэ 4 плитага 15 метр, саморез бир пачка, заземленный щит шпилькабыз 5 метр, заземленный кабелибиз 4 метр. Итогу 38 000 акча болду. Булардын ичинде щит жок, еще материалга щит кошулган жок. Еще могу кумшабактан кийин розетка аласыңар, щит аласыңар, светильник жана башка немелерди аласыңар. Толук бул расход кеткен жок. Итого 450 метр кабелди иштеттик. Бул кабелдер канча розетка кетти? Мисалы, ушул үйгө, так, беш бөлмөлүү үй, кухнясы бар, и бул жакта санузели бар, и бул жакта баягы печка коебуз дейт, кир машина, печка, ошондойлор турат экен. Ушу бар. Общий ушул үйгө 40 штук розетка койдук, 40 штук. Бул жер көрсөңүз, ар бир комнатага алтыта, примерно ошондойдон розетка туура келди. Бул жер кухнябыз, бул жерге печка турат, бул жер стиральный машина, ар бир и умывальник болот кухнядагы. Фильтрине деле даже розетка коюп кеттик. Бул жака стиралка турат, Аристон, ошондой сыяктуу илинет. Wi-Fi розетка коюп, эми кыска кыска кылып сүйлөп өтүп кетейин. Бул жерге үтүк, пылесос, ошондойлор салынат. Кабелибиз аккуратный кеткен, 15 метр ылдыйга койгонбуз, потолок жасаган усталарга мешать этпесин деп, шыбакчыларга деле мешать этпесин деп. Кабелибиз аккуратно турат баары жогу. Бул жерибиз санузел. Так, бул жерибиз спальня, 60 метрге розетка коюлган, баары жакта кабель аккуратный. Каерде такта болсо, гофра менен өтүп кеткенбиз. Бул жерде выключатель, розетка. Бул бөлмөбүздө кондиционер, розетка. Ну, примерно ар бир комнатага төрттөн, бештен, кухняда көбүрөөк розетка болуп калды. Устакыбызга келе турган болсок, ушул кабель таштап берүүсү ушундай үйгө 20 000 болот. Кийин кумшубактан кийин келип розеткаларын, светильниктерин, щиттерди чогултуп беришибиз 15 000дин тегерегинде болуп калат. Эгер кимге электромонтаж керек болсо, профилибизде номерлерибиз бар, чаласыңар. Бирок кичине мурдараак, заранее чалып койсоңуздар, биз чтобы башка жумуштарда болуп калабыз. Заранее чалып койсоңор, ошо күндү белгилейбиз, келип, буюрса, силердин деле монтажыңарды бүтүрүп беребиз. Саламат болосуңар, салам алейкум.